Башчы дейм. Туугандар, достуктун күйөрмандары. Оюнунун финалдык беттеши мына ушундай ызы чуу менен жыйынтыктап жатылган учуру. Анткени Достук жана ошондой эле Ынтымак командасынын беттешинде калыстар тобуна карата нааразычылыктар эл тарабынан бир нече ирет айтылды. Ошол эле учурда Достук командасынын капитаны Кыяз Ниязов дагы келип, өзүнүн нааразычылыктарын бир канча ирет билдирип аткан болчу. Бирок оюн аягына чыккандан соң эл толкуп алдыга сүрөп чыгып, оюн талаасы жана ошондой эле баардыгындагы калыстар тобундагы ошол эле учурда оюнчуларды дагы баклажка бөтөлкөлөр менен, ошол эле учурда таштар менен дагы урган менен урду соккуларга дагы алганына күбө болдук. Азыркы учурда калыстар тобунун милиция кызматкерлери сүрөп алып чыгып кетишти. Ооба, судья эле ошол эле. Ошого бирок бул бир эле баягы эми башка жол менен чечсе болбой беле бул элдин мынтип? Башка жол менен чечейин деди, чечилбей койду да, унабай койду. Бир эле ошо, башкасы баардыгы макул болду, бир эле ошо судья макул болбой койду да. Биз көпчүлүк. Жигиттер, силерден суранычы, үйгө, үйүңөргө кеткилечи, суранычы. Судьядан айып жок. Айып бар. Айып жок. Мен карасаңар, бул спорт. Жалал-Абадта биз уттук. Бүгүн утулдук. Бул спорт. Кошулган жок, таза болду. Боковойдон чыгып косуп алды, салат эле жүрүп. Андайлар болуп турат, андайлар болуп турат. Экинчи күнү бүткөндөн кийин айтып аттыңыз го. Бир нерсеге нааразы болуп аттыңыз го. Эмне болуп атты эле? Мен тартышып бардыңыз, ака. Не? Эки болсун. Кыяз мырза. Кыяз мырза. Кыяз мырза.